Чет өлкөдөгү мекендешибиз экен, 6491 менен аяктаган абонент. Адахан Мадумаровдун жер сатканга чоң салымы бар дешет, ошол чынбы, ачык айта аласызбы деген суроо экен. Мен ушул жанагы саясатчылар ар кандай бир кызыкчылыктар үчүн да бирин бирин каралап, анан бирин бирин чыккынчыга теңегенде, маданияттуулуктун дагы, абийирдин дагы чегинен чыгып кеткенде караманча каршымын. Анан ушул Мадумаровду тиги жер саткан дегенге мен деги эле кошулбайм. Анткени эми чын эле да, төбөбүздө, баарыбызда төбөбүздө Кудай карап турат да. Ошол киши колу таза адамдардын бири, чын эле, чынында эле мээрим ошондой. Баягы бийликте канча жүрдү, 10бу 20 жыл де, төрт жолку, үч жолку, беш жолку депутат болду, андан кийин госсекретарь болду, ал жакта жүрдү, бул жакта жүрдү, бирок колу таза да. Анан ошол киши барып эле, кантип эле барып эле мө, койгула, жерибизди ала койгула деп тиги сатып ийсин. Ал жерде бир документтерде ката кеткен, бирок ал ката кеткенди аны саясий ката деп коет. Ал керек болсо, ал жерде президенттер гана чечет ал маселени. Саясий катаны кетирсе, ошо президенттер кетирген. Дагы бир чет өлкөдөгү мекендешибиз суроо бериптир, ошону берип, анан кийин жыйынтыктайлык. 3548 менен аяктаган абонент экен. Саламатсызбы, урматтуу журналист айым, суранчы, эмнеге эле ушул мурунку депутаттар